Соңку бир күндүн ичинде коронавирус 129 адамдан табылып, бир киши каза болду. Бул тууралуу республикалык штабдан билдиришти. Маалыматка ылайык, Бишкекте коронавирус 54 кишиден, Чүй облусунда 34, Ош облусунда 9, Талас облусунда 3, Нарын облусунда 2, Ысык Көлдө 20, Баткенде 3, Жалал-Абад облусунан 4 кишиден табылган. Ал эми бир сутка ичинде 151 адам коронавирустан айыгып чыкты. Бүгүнкү күнү стационарларда 799 бетап, амбулаторук түрдө 1009 адам дарыланууда. Ошондой эле бир күндүн ичинде өлкө боюнча медициналык кызматкерлер арасында коронавирус жуктуруп алган учурлар катталган жок. Үй карантининен 2, стационардан 2 медкызматкер айыгып чыкты. Пандемия башталгандан бери 4150 медкызматкери коронавирус жуктуруп алган. Алардын ичинен 4050 медкызматкер айыгып чыкты. Белгилей кетсек, өлкөдө пандемия башталгандан бери 82986 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 78866 киши айыгып чыкса, 1382 адам каза болду.